Аңгеме, кечирим. Күндөрдүн биринде Турат бир класста чогуу окуган Адылдын кооз китебин көрүп кызыгып калды. Барактары сыйдам келип, ичинде сонун сүрөттөрү бар экен. 3 сабактан кийин класстагы бардык окуучулар чай ичкени кеткенде Турат эч жакка чыкпай класста жалгыз калды. Анан Адылдын сумкасынан баягы китепти уурдап алып, өзүнүн сумкасына салып койду да досторунун артынан ашкананы карай шуу койду. Кайра класска келгенде эле Адыл сумкасынын оозу ачык экенин көрдү. Ичин караса жомок китеби жок. Класстагы балдардын ар биринен сураштырып көрдү. Бардыгы көрбөгөнүн айтты. Аңгыча мугалим эжеси келип классты тынчтандырды. Балдар Адылдын жомок китеби жоголгонун айтышты. Мугалим: "Адыл, китебиңди ашкынага кетерде кайда таштадың эле?" деп сурады. Адыл токтоо гана: "Сумкамдын эле ичинде болчу. Келсем оозу ачык экен. Мейли эми, жоголсо жоголуптур да. Издебей эле коеюлу" деди. Класстан уру чыкканына ачууланган мугалим эже ичинен: "Мен тарбия бере албаптырмын да" деп кайгырды. "Азыр сумкаңарды аңтырам, ким алса берсин" деп жарыялады. Эч ким жооп берген жок. Окуучулардын бардыгы тактага чыгарып, Адыл өкүлөп сумкаларды аңтара баштады. Бирок эч бир окуучунун сумкасынан жомок китеп таба алышкан жок. Акыры сабак бүтүп, балдар үйлөрүнө тарады. Турат да түз эле үйүн көздөй жөнөдү. Анын сумкасын Адыл текшерген болчу, бирок эч нерсе табышкан эмес. Ал ушуга сүйүнүп баратты. Мектептин аркасында өзү жалгыз бараткан. Бир маалда "Турат, токтосоң" деген үн чыкты. Чочуп кетип караса, Адыл экен. Жанына келип: "Турат, сумкаңдагы менин жомок китебимди берип коесуңбу? Аны жана дүкөндөн карындашыма алган болчумун. Бүгүн анын туулган күнү, ага белек кылайын дегем, болбосо сурабайт болчумун" деди. Турат: "Мен алган эмесмин" деп мойнун албай койду. Ошондо Адыл: "Турат, жан эже экөөбүз текшергенде эле көргөм" деди. Турат уялганынан кыпкызыл болуп, кооз китепти сумкасынан сүрүп чыгып Адылга берди. Анан аябай таң калып, бир чети уялып туруп: "Сумкамдан көргөндө эле эмнеге алып чыккан жоксуң" деди. "Анда класстагылардын баары сени уру деп ойлоп калышмак. Эже да сени жаман көрүп калмак. Сенин балдардын көзүнчө уят кылбайын деп эч ким жокто суроону тура көрдүм" деди Адыл. Турат ого бетер кызарды. Адыл Тураттын уялып турганын сезип: "Досум, уялбай эле кой. Бул сенин биринчи жана акыркы жаңылыштыгың болсун. Сен бирөөнүн катасын жашырсаң, башкалар да сенин катаңды жашырат" деп атам үйрөтчү. "Бул окуя экөөбүздүн эле ортобузда калсын" деп жайгарды. Турат Адылдан кечирим сурады. Адыл болсо колун сунуп таарынбаганын айтты. Ошентип Турат Адылдын жакшы бала экенин, ага жамандык кылса да кайра жакшылык кылганын үйгө баргыча ойлонуп барды. Экинчи урурлук кылбасныкка ичинен ант берди. Үйдүн ата-энесинин айткандарын ого ойлой койбой, аларды аткарыш керек экенин да түшүндү.